Биз 7,5-7 миллион элбиз. Эгер кичинекей мамлекет болгондо ал борбор шаарыбыз ошол жергиликтүүсү деле ошол болмок, борборубуз деле ошол болмок. Биз чоңураак эле мамлекетпиз. Андыктан ошол 7 миллионду топтоп келип, мисалы үчүн ошо 7 партия болсун дейлик, ал деле жетишсиз. Анткени барып келип баары бир борбордо чечилчү маселелер биздин муктаждыктарыбыздын баарысын эске ала албайт. Баарысын чече албайт. Борбордо чечилчү маселелер ошол 7 миллионубузга тең тиешелүү маселелер болуш керек. Бир жерде жашаган 1 миллионубуз үчүн тиешелүү гана маселе болсо, же дагы бир областта жашаган 300 миңге гана тиешелүү маселе болсо, ошол жерде чече турган, ошого күчү жете турган, компетенттүүлүгү жете турган жергиликтүү башкаруу болуш керек. Жергиликтүү башкаруу бул ошо мамлекеттик башкарууну эффективдүү, экономдуу, ыкчам кылуунун бирден бир адам ошо саясий тажрыйба ойлоп тапкан ыкмасы. Бул дагы жана логикалык, конкреттүү эле ачык айкын себеби бар пайда болгон себеп. Ошо себеби маселенин баарысын бир жерден чечсең, ал эч кандай чечилип да бүтпөйт, ынанымдуу бир сапатта да чечилбейт жана убакыты да эч качан ыкчам болбойт. Ошондуктан жергиликтүү бийлик чече турган маселелер болуш керек, ошону чече билиш керек. Эми жергиликтүү бийлик бар бардык жерде. Жергиликтүү бийлик ошо айыл өкмөтүбүз бар бизде, же ар бир мамлекетте эле бар. Бирок кайсы жергиликтүү бийлик системалары начар, же жана биз айтып аткан жана ыкчам, эффективдүү, экономдуу жергиликтүү башкарууну камсыздап бере албай жаткандар кимдер? Көз карандылар. Биз бийлик, жергиликтүү бийлик ар бир кичинекей шаарчага же район борборуна бийликти орнотуп туруп, анан ал бийлик кайра эле бирдемкени чечерде борбордон телефон кутуп же сагалап борборго барып келчү болсо, анда анын мааниси эмне? Биз так ошо маселени чечиш үчүн койбодукпу ал бийликти деп сурайбыз да коом катары. Туурабы? Демек, жергиликтүү бийлик кайсы бир тармактарда, маселелерде, мисалы үчүн ошол эле билим берүү инфраструктурасын камсыздоодо, мектептердин чарбалык жагын камсыздоодо, же салык боюнча өз алдынча бир салык жыйнап, кайсы бир каражаттарын өздөрү жумшоо боюнча, же кичинекей бир нерселерде, маселелерде өзүнүн каржысынын негизине бир көпүрө салуу боюнча же жол оңдоо боюнча чечиш керек. Ошон үчүн ал ыйгарым укугу болуш керек.